Ассаламу алейкум, урматтуу угармандар, көрөрмандар, интернет колдонуучулар. Дидар дүкөнүнө келип жалпы ошол агартуу тармагындагы жана экономика кайсыл тармак болбосо ушул жерде бардык китептердин бардыгы ушул жерде жыйналган. Андыктан сунуш кылабыз. Биз да ушул жерден келип китеп алып турабыз. Биз келечекти өнүктүрөбүз десек көп китеп окуубуз абзел. Пайгамбарыбыз да айткан: Билик бергиле сүйүңөр артсын дейт. Демек, жакшы көргөн адамдарыбызга китеп билик берүүнү унутпайлы.